Ақтын соғы менен бұл зиянкештер азықтан отады. Ошол себептен улам жалбырақтар ушундай акыбалга келип калат дагы. Буну алдын алуу үчүн бул жерде бизде инсектистер бар, мисалы карат, B58, нурел, масплан деген дарыларды эмнеде адистин көргөз берген дозасында коштуруп чач койсо болот. Булар ар 15-17 күн сайын чачпаса баары дарынын таасир этүүсү максимум 20 күнгө чейин сакталат. Минимум 15 күн. 15-20 күн сайын сөзсүз кайталап туруш керек. Согу менен бул зиянкештер азыктанып атат. Зиянкештер менен күрөшүүдө биринчи очередте мындай ушул инсектерди колдонсоңуздар болот. Мисалы Масплан Азия, Nurel.com, Nurel Азия, жана ошондой эле B58 деген дарыларды колдонсо болот. Булардын дозировкасы 10 литр сууга 25 граммга чейин колдонсоңуздар болот. Ал эми бир пачка Маспланды 30 литр сууга аралаштырып туруп, жамгыр жок күнү күн ачыкта чачып коюлат. Мына ушул экранда көрүнүп турган оорулар бул козу карын оорулары деп айтылат. Эгерде бунун козу карын спорулары түшө турган болсо, бул ушул жерде жакшы шартта көбөйүшөт. Натыйжасында жалбырактардын түшүүсүнө ошондой эле түшүмдүн аз болуп калуусуна алып келет. Эгерде сиздердин бааңыздарда мына ушундай жалбырактар бүрүшүп, ооруп, ушундай болуп атса, жалбырагын алып келсеңиздер, ушул Агровет Азияда бекер текшерип, ушуга ылайык дары жазып беришет.